Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Анда эмесе биз силер менен кезектеги видео сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыз кыргыз адабияты сабагы. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы элибиздин белгилүү акыны Эсенкул Ибраев. Эсенкул Ибраевдин өмүрү жана чыгармачылыгы жөнүндө болмокчу. Эсенкул Ибраев Кыргызстандын Нарын областына караштуу Чет Нурак штатында 1933 жылы 16 мартта туулган. Ал ошол айылдагы мектепти аяктагандан кийин 1952 жылы Нарындагы педагогикалык окуу жайын бүтүргөн. 1952-1956 жылдары Кочкор, Нарын районунун мектептеринде жана райондук комсомол комитеттеринде иштеген. 1961 жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин журналистика факультетин аяктаган. Акын 1961-1987 жылдары республикалык саясий сатиралык Чалкан журналында адабий кызматкер, бөлүм башчы, жооптуу катчы, редактордун орун басары, башкы редактор болуп иштеген. 1962 жылдан СССР журналисттер союзунун мүчөсү болгон. 1970 жылдан СССР жазуучулар союзунун Кыргызстан жазуучулар союзунун башкармалыгынын мүчөсү. Нарын ынтымак коомунун президенти болгон. Эсенкул Ибраевка 1994 жылы маданиятка эмгек сиңирген ишмер, 2001 жылы эл акыны наамдары карылган. Акындын чыгармачылык жолунда 26 ырлар, сатиралар жана поэмалар жыйнактары жарык көргөн. Мындан тышкары, дүйнөлүк акындардын ырларын которуп, 7 китеп чыгарган. Анын 100'дөн ашык ырларын текстине обончу композиторлор обон чыгарышкан. Акын 2005 жылдын 7 августунда дүйнөдөн кайткан. Баам салып, байкап көрсөң, сен эгер адамдар бар, өлбөстүккө эгедер, акын өлбөйт, өлбөйт акын чынында, жүрөт тирүү ырларынын сабында, деп маркум Эсенкул Ибраев ага өзү таасын жазып кеткендей, өнөрү бар адамдын экинчи өлбөс өмүрү улана берет тура. Эсенкул Ибраевдин көзү өткөнүнө ушул жылдын 7 августунда 15 жыл толот. Ал аман болгондо быйыл 87 жашка толмок. Акын 72 жыл өмүрүндө ата журтуна ак кызмат аткарып, улуттун улуулугун даңазалап, кемчилигин сындап, акындык чоң ойлорун ортого салып жүрүп өттү. Балдар үчүн жазылган Бөбөгүм, Кичинекей манасчы, Тай көлөк, Сурулак поэма жомок китеби, Ичин күйсө деген сатиралары, тамсилдери жарык көргөн. Патриоттук темадагы Мекеним менин жүрөктөй, Эрдик насыят жана башка көптөгөн китептери чыккан. Насыят аттуу ыр жыйнагы үчүн ага 2006 жылы Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлык ыйгарылган. Акындын лирикалары сезимге канат байлагандай кыялдарга алып келет. Бекеринин кыргыз композиторлары, обончулары Эсенкул Ибраевдин 100'дөн ашык ырына обон жаратпаса керек. Анда эмесе балдар ошол ырларынын айрымдарына кулак түшүп көрөлү. Ötmeler
мына балдар, улуу жана кичүү моундун жүрөгүнүн түнөк тапкан бул ырлардын жана башка көптөгөн обондуу ырлардын сөзү калемгер акыныбыз Эсенкул Ибраевдин калемине таандык. Андемесе балдар, силер аз да болсо Эсенкул Ибраев жөнүндө маалымат алдыңар. Кийинки сабактарыбызда бул акыныбыздын поэмалары жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Кийинки сабактан кездешкенче аман болгула.